бир чогултуп изилдөөлөр жүргүзсөз, айткандай менимче бир целый исследование болушу мүмкүн. Коомдук ишмер мурдагы тышкы иштер министри, учурда Кыргыз-Орус Славян университетинде эмгектенген Аликбек Жекшенкуловдун Ош мамлекеттик университетине болгон расмий иш сапары ректор менен жолугушуудан башталды. Профессор алгачкы сөзүндө Кудайберди Кожобековдун аткарган ишине токтолуп, анын сапаттуу билим берүүгө кошкон салымын атады. Тараптар эки окуу жай ортосундагы кызматташуу, ар тармактан тажрыйба алмашуу жана өнүккөн өлкөлөрдүн университеттери менен байланыштарды бекемдөө боюнча баарлашты. Мен абдан кубанычтамын, ушу Ошмунун ректору баш болуп, коллективи ушундай жакшы ийгиликтерге жетиптир. Борбордук Азияда 2-нчи орунга чыгып, Кыргызстанда 1-нчи орунга чыгып, ушу окуу жай эң алдыңкы Кыргызстанда окуу жай болуптур. Бул кубантат, анткени келечек билимде. Жаштар канчалык биздин жаштарыбыз билимдүү болсо, ошончолук Кыргызстандын келечеги кең болот. Иш сапардын жүрүшүндө Жекшенкулов Ош мамлекеттик университетинин чыгыш таануу институтунун студенттерине Кыргызстандын тышкы саясаты боюнча конок лекция окуду. Мерим Айтмаматова, Бигелди Абжапаров, Ошму жаңылыктары.